Мекенчилдер, аттангыла, мекендештер тагдырына, эй! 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 Мекенчилдер Өзгөндүн Зарыгер аймагында. Бул жерде да партия лидери баш болгон Мекенчил партиясынан Жогорку Кеңешке аттанган талапкерлерди жергиликтүү тургундар өзгөчө сый урмат менен тосуп алышты. Калың элге партиянын багыттары тууралуу айтылды. Мен душманга тике караган адаммын. Октон кайтпаган, оттон кайтпаган, элим, жерим үчүн жанымды бергенге даяр адаммын, туугандар. Бизден коррупционерлер корксун. Бизден элди, журтту кыйнаган, бийликке ээ болуп алып, бийлигин башкара албай, элди эзем деген адамдар бизден корксун. Биз алардан коркпойбуз. Сайга тартпа, сазга түшпө. Мен ушул Мекенчил партиясын жетектеп барам дегенде, менин жанымдагы кыйындардын көбү качып кетти. Көбү качып кетти. Байлардын көбү качып кетти. Рахмат, кызым. Байлардын көбү качып кетти. Силердин айылыңардагы эле байлар, мени эки жолу депутат кылган балдар дагы качып кетти. Себеби алар айтты, Мекенчил өтпөйт деди. Мекенчил өтпөйт. Буларда акча жок. Бийлик буларды колдобойт. Биз акчалууларга барайлы. Сабатсыз болсо дагы, башка болсо дагы акчалууларга барайлы. Бийлик колдогон партияга барайлы деп ошолорго кетип калды, туугандар. Мен жалгыз калдым ошондо. Досторум дагы кетип калды. Урматтуу туугандар, менин эң негизги максатым болгон, эң негизги максатым болгон Садырды чыгарып алам деген үмүтүм болгон. Сайга тартпа, сазга түшпө. Эң башында биздин партиябыз эң акыр жагында болчу. Бүгүнкү күндө азыр биздин Мекенчил партиябыз, туугандар, биринчи, экинчи местени баганда турган болуп турат. Биринчи, экинчи местени ала турган болуп турабыз. Кудай кааласа. Бул эмненин күчү? Бул чындыктын күчү. Бул акыйкаттуулуктун күчү. Бул жөнөкөй эл журттун күчү. Кудай кааласа, эртең биз силердин күчүңөр менен биринчи местени багындырабыз, туугандар. Биринчи местени. Мына ошондо коррупционерлерди көрөсүңөр. Камчыбек Ташиевдин 2010-жылы июнь окуяларында өлкөдө тынчтык орнотуу үчүн жасаган эрдиги, коомду туура жолго багыттоого көрүп келе жаткан аракеттери бааланды. Мекенчил партиясынын лидерине Даанышман төш белгиси ыйгарылды. Ош Кобуланда аябай көргөнбө күрөшкөнүңүз эсимде. Анан ошо чындыкты, адилетти үчүн күрөшкөн 2020-жылдык Жогорку Кеңешке талапкер, Мекенчил саясий партиянын лидери Ташиев Камчыбек Кадыршаевич өзүнүн ой пикири менен ата оолдарга таалим тарбия берип келген салым үчүн үч комиссия тарабынан Даанышман төш белгисин татыктуу деп табылды. Рахмат, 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 рахмат. Кол чалып, кол чалып коштоп койсоңуздар. Мына эмгекти баалап атат. Рахматымды, ыраазычылыгымды билдиремин. Эмгек бааланса, адам ыраазы болот да. Эмгек бааланса. Эмгек бааланбай калса, жерде тебеленип калса, эмгекке бирөө түкүрүп кетсе, буту менен монтип, бутун арчып кетсе, аз да болсо да көңүлүң ооруп калат экен, туугандарым. Ошон үчүн эмгегибизди баалап коюңуздар. Кудай кааласа, биз силердин эмгегиңерди баалап, силердин добушуңарды баалап, мен дагы бир жолу айтамын, мен силерге кепилдик беремин. Кудай буйруп ошол жерге жетип эле калайын, силер ойлобогула. Бизде бул жерде депутат болбойт. Болот депутат. Мына бул Өзгөндүн ар бир ташы, ар бир метр жери, мына тоолордогу ар бир ташы, менин дагы ошол жерде акым бар, туугандар. Акым бар менин дагы. Ал эми силердин ушул өзгөндүк туугандарымдын Жалал Абадтын тоолорунда, Ысык Көлдүн суусунда, Чүйдүн боорунда, Нарындын Теңир тоонун башындагы ар бир ташта силердин дагы акыңар бар, туугандарым. Мына ушинтип эле жашашыбыз керек. Мен эгерде шайласаңар, менин депутатым, мен шайлаган депутат деп сыймыктанчу адам болгум келет. Кудай кааласа. Рахмат баарыңарга, рахмат. Мекенчилдер, аттангыла, мекендештер. Камчыбек иним, сени чыныгы эле кабыл деп түшүнчү элем. Азыр эми бир үч куплет нерсени окуп коеюн. Бул каалоо. Ак калпак, кыргыз элинин намызы сен бекенсиң, кайтпастан айтканыңдан колуңду серпе бердиң. Кол тийбестик алынсын деп кыйкырып, кыргыз дедиң. Камчыбек иним, сени чыныгы жигит деймин. Жаныңа кубат сенин Жалал Абад өз мекениң, жашооңду тилеп турат жалгалап кыргыз элиң. Жигиттер сендей болсо, чек аралар бекемделсин. Камчыбекти жөлөй жүрсүн Орозбектей инилер. Аллахым ак жол берсе, Садырбек да чыгып келсин. Аллахка дуба кылам, мекенчилге оомат берсин. Ой, рахмат. Келечекке бир гана жол, Кыргызстан деп мекенчил бол. Суруп чыксын баарыбызды сүйүү менен сунулган кол. Сайга тартпа, сазга түшпү, тону бетте токтоп күтпү. Мекенчилдер аттангыла, мекендештер тагдырына, эй. Мекенчилдер аттангыла, мекендештер тагдырына, эй. Кандай элдер мекенчил, таанып билген тамырлуу мекенчил, кур намыстан акылдуу мекенчил, салмандуу, сабырдуу мекенчил, камчысы бек кадырлуу эл мекенчил. Кандай элдер мекенчил, жүрөгүндө жалыны бар мекенчил, журтка кошор салымы бар мекенчил, казык кылар каруусу бар мекенчил, ата журтка арзуусу бар мекенчил. Мекенчилдер аттангыла, мекендештер тагдырына, эй. Мекенчилдер аттангыла, мекендештер тагдырына, эй. Мекенчил партиясына добуш бер. Мекенчил бол. Мекенчил бол.